Ушунун эле биринчи подпунктун карасаңар, займчы насыя 22-жылдын 20-мартында 20-сентябрдан жарым жылда бирдей бөлүп төлөм берет. Мындан кредит төлөмүнүн биринчи күнү 20 жылдын 2026-мартында дейт. Эмне, бизде 2026-март барбы? Карагыла, 20-жыл, азыр 2023-жыл, 2026-март жок болсо керек. Бул март айы биз билген боюнча 30 менен бүтсө керек эле. Караңыздар. Андан кийинкиси, могу сиздер экинчи тиркеменин толуктоолорун карасаңыздар.